Tamam da burada o eskimi toprak. 7200 soru attık. Telefon 073 5225. Onu da esas sayın hareket. Buna kurdu o eskimi toprak. Mazda Primacy degeni 2400 yıl kırken gaz minen eken telefon senası 2400 eken telefonu 0705 187680 eken buna sosyalini açımdan da eken buna sosyalini açı mağamda sosyalini açı eken. Мынамда бир Nissan турат 2001 жылкы объем 2 экен 3800 сурап атыптыр. Телефону 0700 39 63 63 экен. Мына состояниясы Nissan эмне деп айтылат бул? Я Nissan Primera 150 пробег бой экен аялдагы. Ютубка тарттым да. Nissan Primera деген машина. Мына состояниясында экен. Үчүн сегиз жүз сурап атыптыр Nissan Primera. Мына состояниясы эчтен да чийиги жок экен. Жакшынакан машина экен. Мына чийиктер да. Мынаында Audi S4 деген турат 91 жылкы объему 2-3 140 000 сом сурап атыптыр 0509 98 22 24. Мына Audi S4 мына состояниясы мынандай экен. Мында эчтенде чийиктер жок экен, жакшы машина экен. Так, мынаунда Мерс 230 деген турат 91 жылкы экен. Хороший состояние дейт. Телефону 0707 53 38 15 экен. Азыр 165 000 сурап аткан экен. Өзүнөн сурайлычы хозяиннан. 165 000 сом сурап атасың ба? Иә. 165 000 сом. 150 000ге. 150 000 сом сурап атыпсыз. Оны YouTube-ке тартып аткам. Ат состояниясы. Мына состояниялары. Карап болу. Мына состояниясы мынандай экен. Артынан бери тартып берейин эми. Мынандай состояниясы жакшы эле экен. 150 000 сом сурап аткан экен да. 165 дегенде чийип коюп туруп 150 000 сом сурап атам дейт. Так, мынандай болсо Honda Odyssey 2003 жылкы объем 2-3 4600 сурап атыптыр. 0702 телефону 89 93 43 дейт. Аты чейинки семени экен. Состояниясы Odyssey. Odyssey мынакей. Мына урунган жерлер жок экен. Таза экен. Алдында тур жазып.
Ha, taza ekan. Bak, mana mana bunda. Vaz 07 turat, 2400 sirip ekan. Abiyom biri artdı. Karburatör menen. Oruq maşinalar 140 000 som sorap atdı. 0704 6665 34 ekan telefon nomoru. Mana bu vaz Жигулиники мына мындай экен. Седморкада койчу эле мурун 07 ВАЗ 07. Мына мында состояниясы жакшы эле экен. Мурунан берилген жерлер жок экен. Мына состояниясы мындай экен. Мында Audi 100 S4 деген бар экен. Объёму 2.3 экен. 91-чи жылкы механика. 120 000 сом сурап атты. Телефон 0705 35 42 99 экен. Мында состояние экен. Audi. Мындай состояние экен. Ауди.